Хусейн Карасаев, Кыргыз Совет тилчеси, улуттук тунгуч лексиколог, филология илимдеринин кандидаты, профессор, Кыргыз Республикасынын илимине эмгек сиңирген ишмер. Ал 1901 жылы Ысык-Көл областына караштуу Түп районунун Кеңсуу айылында жарык дүйнөгө келген. Мына биз турган Бишкек гуманитардык университети дагы дал ушул Хусейн Карасаевдин атын алып жүрөт. Бүгүнкү күндө шаар тургундары жана дал ушул окуу жайдын студенттери Хусейн Карасаев тууралуу канчалык деңгээлде маалымат билет? Алдыда улут сыймыгы түрмөгүндө. Хусейн Карасаев. Ба, Бишкек гуманитардык университет эң билимдүү адам болгонго дейм. Негизи Хусейн Карасаев жөнүндө билбейт экен, бирок биринчи курста окуйм. Быйыл биринчи курста. Хусейн Карасаев жазуучу, көрүнүктүү ишкер болгон. Биздин 20-чы кылымдын ошол жазуучу. Кандай чыгармаларын билесиз? Хусейн Карасаевдин чыгармаларын. Доктор наук. Илимдердин доктору болгон калган. Биз бул жакта окубайт экенбиз, ал жөнүндө информация билбейбиз да. Окубаган үчүн эле билбеш керекпи? Жок, эми мен өзүм мисалы Иса Акымбаевди окуйм да. Өзүм академияда окуйм, мен ошол жактыкын өзүмдүкүн жакшы, тарыхын жакшы билем, анан ошон үчүн башкаларга интерес кармап көрүп отурбуз. Хусейн Карасаев Совет доорундагы кыргыз жазмасын, кыргыз тилинин илимий грамматикасына негиз салган окумуштуулардын бири болгон. Анан айрыкча анын бизге чейин келип жеткени өздөштүрүлгөн сөздөр. Кыргыз тилиндеги башка тилдерден келип келген сөздөрдүн тизмесин берген. Бул сөздүк айрыкча мааниге ээ болуп, улуу жазуучубуз Чыңгыз Айтматов анын сөздүгүн көрүп, мунун атын Карасай сөздүк коюш керек деп, бул Карасай сөздүгү бар. Экенин билем, калганын билбейм, эмне айтсам. Кайсы сабактан берген? Мен билишим боюнча история. Балким мен адашып атам. Азыркы күндө окуучулары бизде чоң профессор, илимдин адамдар.